Оштун мэри эс алуу күнүн ата энесиз балдар менен өткөрдү. Бүгүн, 29-декабрда, Ош шаарынын мэри Таалайбек Сарыбашев ата энесинен ажыраган 20 баланы экскурсияга алып чыкты. Алгач Сулайман Тоо музейине барып, балдар менен пикир алышты. Семетей кинотеатрында чогуу мультфильм көрүп, жаңы жылдык белектерди таркатты. Балдар үчүн сый тамак уюштуруп, калаа башчысы балдарга каалоо тилегин айтты. «Жаш достор, силер менен эми таанышып алдык, эми тез тез байланышып турабыз. Эч качан ыйлабагыла, биз силерди жакшы көрөбүз. Силер мектепте жакшы окугула, кийин элге кызмат кылган мыкты уул кыздардан болушуңарга ишенем», — деди Сарыбашев. Мэр эс алуу үчүн балдар үчүн арнап чогуу кичи автобус менен шаар айланышты. Иш чара ири гипермаркетте ачылган зоопаркты көрүп чыккандан кийин жыйынтыкталды. Балдарга арналган жаңы жылдык белектер мэрдин жеке каражатынан каржыланды. Facebook сайты.